Окуучулар, селеметсиздер ме? Билип жүрөмгө жазылыңыз, лайк басыңыз, өтүнүч. Окуучулар, лайк бассаңыз, билип жүрөмүн, дамыйды. Махабат дегенimiz мен сени сүйөм деген үч сөздү кайталай берүү эмес. Өзүнөн көрө өзүң сүйөтүн адамдын жанына көбүрөөк үнөлүү, онун жүрөгүнөн мунун себебин издөө. Экөөгө ортак болатын бакыттын ушкунун табуу. Амили Боре. Махабат деген кызык нерсе. Сен ол адамды таанымайсың, сосын ашык буласың. Одан кийин сол адамсыз өмүр сүрө алмайсың. Махабат философиясы боюнча махабаттын мындай түрлери бар. Олар ата мен ата-ана мен бала арасындагы махабат, аналык махабат, әкелік махабат, агалык махабат, өз-өзүнө деген махабат, Кудайга деген махабат, жаныбарларга деген махабат жана тагысын тагы. Махабат бул жай сөздөр менен жеткизүү мүмкүн эмес. Махабат жакшы көрүү менен гана чектелмейди. Сүйгөн адамына кол жеткизүү үчүн күрөшө билүү кажет. Кортунусу махабат дегенimiz касиеттик кубулуш деп санаймын. Онун ар бир көрүнүшү ата-аналык, ата-аналык, балалар махабаты, коршаган алемге деген куштарлык, отанга деген сүйүшпөнчүлүк бизди одан ары изгиликке баштап жетилдире түшөт деп атап көрсөткөндөй, махабаттын адам өмүрүндө алар орны эрекше. Сонымен махабат дегенimiz шын жүрөктөн жакшы көрүү сезими. Махабат бакыт, шаттык, кубаныч, сүйүшпөнчүлүк, ээлүү, жакшы көрүү, куштарлык, сезим, түнүсү, өз ара сыйластык, изгилик, адамгерчилик, жан ашуу, кайрымдылык, нәзиктик, шыдамдылык, өзүмдүлүк жана тагысын тагы. Түнүктөргө тән адамдын бардык сезимдер менен иш-аракеттерин, касиеттер менен сапаларын камтыйды. Махабаттын түрлери. Жалпы махабат өзү бир нече түргө бөлүнөдү. Уларды атап кетсек, эки жаштын арасындагы махабат, ананын балага деген махабаты, тууган жерге деген махабат жана тагы сол сыяктуу. Махабат деген не? Махабат деген киршиксиз ак орамал кестелеп ою токулган. Махабат деген жас кайын жерге көлөнкө түшүргөн. Махабат деген таза булак, эч кимдин колу тийбеген. Махабат деген асыл сөз айтууга мурша бергизген. Махабат деген кыз менен жигит сезимдерин билдирген. Махабат деген шын сезим жүрөккө амир жүргүзгөн. Махабат деген жүрөк сезимди толук билеген. Махабат деген сүйүшпөнчүлүк, антазарлык, гашыктык деген сөздөрдү сөздөрдүн баламасы ретинде айтыла береди. Окуучулар, сиздин де ата-аналарыңыз бири-бирин жакшы көрүп, осы махабаттын аркасында бирге кошулду. Окуучулар, өтүнүч билип жүрөмгө жазыласыздарбы, лайк басасыздарбы?